Мына, бисмилла деп. Кудайга ишенич. Ушинтип китанамай чыгарабыз ана. Бери болсо, анан бисмилла деп. Бисмиллахи. Ак жол той болсун. Кирешели берекелүү болсун. Кыргыз элине, Ак жол той жерине болсун. баарыбызга пайда бере турган болсун. Мына. Көрдүңөрбү, мына титан магнетит деген ушу. Ошону сактап Мына. коюңуз. Мына, буюрса. Биринчи өзүбүздүн кыргыздын титаномагнетити. Муну тазалайбыз. Тазалап туруп, Титандын өзүнчө, темирин титандын өзүнчө кылып, темирин кылып, өзүнчө чыгарабыз. Мына кармап туруңуз. Анан мына губчатый титан деп, мына морекин чыгарабыз анан. Муну бул жерден биз Кытайдан барып алып келгенбиз муну. Мына. Эмелеки электрический жанагы немелерге тендер менен салып, эригенден кийин анан губчатый титан болуп чыгат. Ушунун баасы 8000 доллар тоннасы. Губчатый титан эле 8000 тоннасы. А муну биз изделияга жеткизе турган болсок, диск кылсак жанагы немелерге, анда 20 000 тонна болот да. 20 000 доллар. Мына ошол эркинде болот, мына, урматтуу коллегалар.